Мавлян Марипов Жалалабад тазалык муниципалдык ишканасында айдоочу болуп иштейт. Анын жумушу таң аткандан тарта таштандыларды ташуу менен башталат. Күнүнө 400 кубка чейин таштандыларды чогултат. Ал эми майрам күндөрү көлөмү көбөйүп 550 кубка жетет. Аны алып чыгууда болсо техникалардын жетишсиздиги көйгөй жаратып жатканын жашырган жок. Мусор көбөйүп кеткен себебинен көпүрө алынып атат. Мисалы 2 лес кала турган болсо 3 лес алып атабыз. Дизелем көп кетип атат ошо нема байланыштуу. Мусор көбөйгөн байланыштуу. Техникалар келет деп атат, келбей атат техникалар. Жетишип атабыз. Мисалы меники организация, меники мына мойка, ишканалар, мына бергилер, бери чоң машиналар, частный машиналар менен көчөлөрдө алат, үйлөрдө алат. А меники ишкана боюнча меники. Ишканалар көбөйүп кетип атат. 2 машина бар. Экөөбүз да үлгүп айтабыз азырчы. Ооба кечип болуп кетип атат. Мындай абал калаадагы көп кубаттуу үйлөрдүн алдында коюлган урналардагы таштандылардын убагында алынбай жатканына дагы себеп болууда. Жагымсыз жыттар пайда болуп тургундарга ыңгайсыздык жаратууда. Таза келип, тазалып кетчү эле да. Антип ашырбайт эле. Ошол күндөрү, ошол күндө 2 күн эме кылбай калды. А бизде баягы аяк жолдун боюндабыз да. Аяктан бияктан келгендер таштайт. Өзүбүздүкүлөрдүк ичтике да болбойт. Эч канча неме болбойт өзүбүздүкүлөрдү. Ошо таштагандан эле толуп калат таза неме кылды. Анан мен субботник кылмаган эле ошо жерлерди өзүм жашоочулар менен жуудук. Ал эми Жалал Абад шаарынын тазалык мекемесинин жетекчилиги бул жагдайды калаанын аймагы кеңейип, техникалар жетишпей жаткандыгын жүйөө келтирди. Азыркы учурда Жалал Абад шаарындагы АТРнын алкагында шаар чоңойгондугуна байланыштуу биздин ооба кээ учурда бир күн эки күнгө биздин графиктерибиз кечигип калган учурлар болуп атат. Эмнеге дегенде бизде техника маселеси бар. Техникалар шаар чоңойгону менен биздин техникалардын саны ошол эле ойдон калган. Техникаларыбыз азыраак жетишпей турган маалы азыркы учурда. Бирок шаарыбыздын мэри Энисбек Абдижалиловичтин айтышы боюнча буюрса күздө машина алып беребиз деген жакшы маалыматтар бар, буюрса ошону күтүп атабыз. Аз күндүн тегерегинде бул маселелер чечилип калат. Учурда ишканада 16 техника иштейт. Алдыңкы күндөрү алардын катары 3 жаңы техника менен толукталмакчы. Дөөлөт Канатбеков, Бурханбек Матов, Жалал Абад шаары.